Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн Бишкектен, Московский район, Спартак деген айылдан жакшы бир үйүр бээлер, жылкылар чыгып жатат. Руслан деген байкеден жакшы тартып, колдон келишинче маалымат алып, айтып беребиз. Каналга катталып, лайктан басып, кайсыл бээ жакса, байланышыңыздар, номерлерин да коюп өтөбүз. Бисмилла деп. Бээлердин жалпы саны 35 баш бээ, 13 кулун. Кулунду азыр туулганы 13 баш кулун экен. Ошондо 48 баш общий, жалпы саны. 35 баш бээнин ичинде 5 баш 2 жашы бар экен, 5 баш 3 жашы бар экен. Бышты байтал, кунан байталдар. 2 жаштан 9 жашка чейинки бээлер экен. Бээлерди жакшы аттарга коюп, кыздарын алып, кол бала кылып, өзү бир үйүр кылып топтогон экен. Эми сатууга чыгарыптыр. Аз чубатып, дагы маалымат алабыз. Өзүң сүйлөп тарта бер дейт. Мен ошо маалымат берген боюнча маалымат берем, азыр айткан боюнча, туугандар. Бисмилла деп баштайлы мынакей. Туугандар, көрүп туруңуздар, мынакей. Чубатып көрсөтөлү мына. 13 баш кулун, ургач эркек аралаш, мына көрүңүздөр, 2 баш туа турган боос бээзи да бар экен. Мына көз өлчөм бээлер 1,70тиктеги сантиметрликтер деле бар, 1,70 чыккан. Жакшы бээлер экен мынакей. Жакшы бээ издеп, бээ кылам дегендер, көрүңүздөр, жакшылап тартып көрсөтөйлү. Бээлердин 80%и уже токтоптур айгырдан. Ушул сары тору бээ мына бооз экен, дагы бир көк бээни айтып аткан, азыр көрсөтөбүз. Чоң бээлер бар экен ичинде, көрүңүздөр. Мына быйылкы кулундары. 80% уже токтоду дейт, мына ушул айгырдан токтоптур мына. Машалла, айгырды караңыздар. Айгырдын акчасына келсе, айгырды деле сатам дейт, мына көрүңүздөр. Туугандар, дагы бир чубатып көрсөтөйлү. Круг алам десеңиздер да болот экен. Келип көрүп, үстүндө соода кылып, тандап алсаңыздар да болот экен, мынакей. Азыр колдон келишинче. Кулундарын көрүңүздөр, туугандар. Эркек ургачы аралаш бир формада экен. Баштары кочкор тумшук, жана горбонос деп коет го. Ошондой экен баштарына. Мынакей, мына кулунду караңыздар, машалла, мына. Кочкор тумшук горбонос экен мынакей. Көк бээни да караңыздар, чоң бээлер экен. Тору бээ. Ушундай чубак берсин эле мынакей. Кулундун формалары бардыгы бирдей экен. Баштары кочкор тумшук горбонос экен мынакей. Мына чоң көк бээлерди караңыздар, машалла, мына кулунду караңыздар. Жакшы бээлер экен. Местный Бишкек мына, Чүйдүн бээлери мына. Жакшы аттарды коюп, бир үйүргө мына жеткирдим эле дейт, сатып атам дейт. Руслан байке деген. Мына тору бээлерди караңыздар, туугандар. Өтө чоң бээлер экен. Айгыры. Туугандар, баасына келсек, курук сүйлөшөбүз, курук алам дегендерге мынакей 200төн сурады, 200 миңден. Тандамайга болсо дагы сүйлөшөбүз дейт. Толук маалыматты ээсине, Руслан байкеге чалып аласыңар. Биз номерлерин жазып өтөбүз. Соодасын берсин, алган адамга жакшы бээлерден болуп берсин. Ушундай, туугандар, мынакей.